Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге техпаспорту бар, сатылуучу эки бөлмөлүү студийный квартира жөнүндө информация бермекчимин. Бул квартира баарыңыздарга эле жакса керек. Жетинчи этажда жайгашкан, жаңы ремонт, биринчи хозяин болосуздар. Суусу, свети, газы, отоплениясы баардыгы иштейт. Кыжалат болбоңуздар. Мощный, сочный квартиралардын бири. Эми келүү жолун түшүндүрөйүн. Мен турган жер, туугандар, бул Анар Элит Строй курган жаңы домдун алдында турам. Караңыздар, мощный болуп бүткөн. Бул жакта ошо вороталар бар, кирип келе бересиздер. И могул жакта деле вороталар бар, кирип келе бересиздер. Сатылуучу квартирабыз могул подъездде, жетинчи этажда, өзү 10 этаждуу дом. Адреси болсо Анар 1. Келүү жолун бир кыска айтып коеюн. Олигарх рестораны тараптан же мына Анардагы эски домдор тараптан келсеңиздер болот. Миллион Маркет тараптан келсеңиздер болот. Же болбосо жанагы Олигарх деген ресторан бар го, ошол жактан келсеңиздер болот. Жолдору көп да. Туугандар, квартирага келип калдым. Сиздер жетинчи этажга чыгасыздар. Мына жакта лифт бар. Лифт менен жетинчи этажга чыгып, бул жака жүрсөңүздөр, мына бул квартира сатыкка чыгат. Жүрүңүздөр. Эки бөлмөлүү студия квартира. Мощный, жаңы ремонт болгон. Мына эшикти ачып, бисмилла деп туруп киребиз. Эки бөлмөлүү, квадратурасы 59 квадрат метр чыгат. Техпаспорту бар. Суу, свет, газ, отопление баардыгы иштейт. Эми планировкасы менен түшүндүрөйүн. Бул жак душ, бул жак кухня, мына жак зал, мына жак ажаткана. Күзгүлөр жасалган, освещенияны берген. Киргенде жарык сонун болуп турат. Мына жак спальный, зал, зал менен эле сразу кухняга дагы кирип кетсеңиздер болот. Жүрүңүздөр, мындай жакшына көргөзүп түшүндүрүп берейин. Суу, свет, газ, отопление баардыгы иштейт. 59 квадрат метр, эки бөлмөлүү студийный квартира. Бул зал, конок бөлмө. И мына жак ТВ зона, батарейкалар коюлган, занавескалар илинген, айнек терезелери панорамный, мощный, сонун квартира экен. Келесиздер, жашайсыздар. Лайктан басыңыздар. Тууган, урук, дос жар, группа, бүт бар тарапка жибериңиздер. Мына аппак эшикти ачып киресиздер. Бул жак кухня. Бул жака деле ошо занавескаларды илип даярдап коюптур. Гарнитурлар до потолка жасалган. Бул жака айнек коюлган, ортосу мына. Бул стена экен. Стена кылыптыр. Гипсокартон эмес экен. Так. Бул жак кухня болду ошондо. Мына батарейкалар, радиаторлор коюлган. Газ бар, туугандар. Мына. Газдын трубасы, счетчиги. Жүрүңүздөр, көргөзүп эле коеюнчу. Азыр адамдарга көргөзбөсөң дагы ишенбейт. Мына газ бар. Жакшы. Дагы эмне маалымат берейин, туугандар, айтыңыздарчы. Колдон келишинче четко информацияны берип атам. Этажы дагы жакшы эле, жетинчи этаж. Адамдар 10дун өйдөсүндө деле жашап атпайбы, 12, 13төрдө. А бул жетинчи этаж. Так, эми спальныйга кирели. ТВ зонасы бул жактыкы деле отдельно бар. Мына батарейкалар коюлган, баардыгы мощный. Көрдүңүздөрбү? Бул спальный комната болуп эсептелет. Эми санузелдерине өтөйлү, бисмилла деп туруп. Баардыгы ушул жакта. Караңыздар. Так, мына ошол жакта баардыгы. Свет жандырып коеюн, э. Так, мына күзгүлөрүнө баа бериңиз. Эми күзгү деле керек. Освещениясы дагы жакшы, 59 квадрат метр. Эки бөлмөлүү студийный квартира деп коет. Баасы ар бир квадрат метри 1150 доллардан бааланды. Кеми бар. Сүйлөшүп соодалашасыздар. Ээсинин номерин экранга жазып койдум. Ар комнатанын өзүнүн эшиги бар. Мына залдыкы, мына жакта кухняныкы эшиги отдельно и мына спальныйдыкы отдельно. Анан күнгөй бет, байкашымча, эртең менен күн тиет. Кийин келип өзүңүздөр дагы түшүнөсүздөр. Баарыңыздарга ийгилик! Ушундай сонун квартираны колдон чыгарбай аракетти кылыңыздар, туугандар.